Быйыл республикага сери тыл үлеметирендерин себети терилибите отутсула. Бу сылдар ту харабетирендер себеттери ытык жомутча ген турукта холоктонолорун тухугар үгүсүлөнү гыттылар. У салдын улугун битирендерин себети бүлүйдө сылы хайда көрүстө. Ольга Шиплёва сырдатар. Усалданга сери уна үлеметирендерин себети тыынчы 1900 сетте сыл алуньютугар терилен үлетин сагалабыда. Улуска 2 сери битирене 1 сери тулангыр октобут боюнугда бата 19 сери кыттылаангда бата 204 тыл 14 ден байбой жайлар битирендер баалар. Күн бүгүн улустагы сери үлеметирендерин себетин Иван Калининский салаян Мария Фомина сулбен Лилиан Хамзан олороллор. Сүрүн үлебиттен билеген нелектер жолурор тыл битирендергер Кендер жиелеригер кинтен титилдер системе никилдери ба прокуратурар. Үйети тиюлетигер кинигелер тахарылара. Ону тенге пенсия таксы бут жондор бут керекта болалыр. Ситер сылттан үс сасы сколатын үлелете бит. Үчаты патрическа итиге сол улахан солтыны гита бит. Маннан дагы таттыкка аспасылга биллер көстөрүлөрүнөн улуус кенгер кирер артыкка тутулубут. Карага төрдөгөн өйдөбүндүк мемориал саңдылыбыта болор. Бу өйдөбүндүк мемориал тутулубут сыры история бир ытык керчекеме. Тыынчы 1900-дөн бир сыллакка фашизм кытта сериге аттамыт. Улуус эки тыынчаттан таксы ар бир тере маннан мустан салгы аяннабыттыра. Маны серге усалдан улугун албан аттактыра ден үйөтүтүк негете бежаттынын таксын жогун белек болбута. Анта быйылкы бүлөйдө асылы көрсө улуус бетиренере үйрүлөх муньякымыздан истиң ярда тылларын ийттилер бастың үлөяктан алаадыланылар тоуя сыннянандар каттылар бүлкө уну усалдын районугур бетирен совети терилибит отуз сылынын бары бетиренери ититик истин ярда бийбин уку бары бетиренерге өсөдө дорубияны ухунулого жолоор буну баар Отчеттан батчага дээри үтөөлүлөх ытык жомут үлө үйөттүн токтообут. Почоттак сынялоңолорор жаастарбыт интересин көмүскүр, олохторун сергексидер доробуяларын жабдыгидер араас өрүттөх үлөлөрө кайгал мактатылдарынан араланар. Ольга Шиплёва, Николай Иванов, Петр Аргунов, Саха телевидениеде